Ош технологиялык университетинин айыл чарба азыктарын кайра иштетүүнүн технологиясы кафедрасынын студенттери Ош шаарындагы Барбол кондитердик фабрикасына барып, өндүрүш процессин жеринен көрүп чыгышты. Бизге дагы сүйлөп берсеңиздер. Азыр жүрүңүздөр, ашканага кирип, структураларды тийиндер. Барбол бул кондитердик жана нан азыктарын өндүрүүгө багытталган жергиликтүү ата мекендик ишкана. Фабрика сапаттуу продукция чыгарып, Кыргызстандын тамак аш индустриясында өз ордун тапкан. Жерден баштайбыз. Биринчи эле бул бизде офис, экинчи, төртүнчү, алтынчы кызматтар ушул жерде отурат. Тагыраак айтканда, соода бөлүмү, маркетинг бөлүмү жана жумушка кабыл алуу бөлүмү дагы ушул жерде. Практиканын алкагында студенттер коопсуздук техникасы, продукцияны өндүрүү, азык түлүк коопсуздугу жана сактоо шарттары менен кенен таанышышты. Суу менен шекердин аралашмасында даярдалат, эч кандай баягындай шире даамдоочу, эч кандай жыт берүүчү. Теориялык билимди практикада бекемдөө студенттер үчүн маанилүү. Бул жерде алар ингредиенттерди туура колдонуу, өндүрүш процессин көзөмөлдөө жана сапат стандарттарына ылайык иш алып баруу боюнча тажрыйба топтошту. Барат, мисалы үчүн, студенттер иштейт, үйүнө барып укташат, иш кылышат. Кээ биркилер формасын жууганга мүмкүнчүлүк болбой калышы мүмкүн. Ошон үчүн бизде атайын кызматкерлер үчүн шарт түзүлгөн. Кызматкерлер өзүнүн формасын жумуштан кийин таштап кетсе, биз бул жактагы эжекебиз жууп, кургатып, үтүктөп, чыкыйтып, жакшынакай кылып, жумуш күнгө даярдап коет. Андан сырткары бизде буякта сырье склады бар. Бизге келип түшкөн сырье материалдардын баары. Бул иш чаранын негизги максаты студенттерди өндүрүш менен тааныштырып, ата мекендик азыктардын технологиясына болгон кызыгуусун арттыруу. Бул жерде аябай санитары таза экен, жакшы экен, талапка жооп беришет экен. Мына Барбол абдан жакшы кылышат экен. Биз магазинде башкача көргөнүбүз менен бул жакта аябай убакыт көп алат экен. Жасаган нерселери жана ушундай эле бизди өзүбүз көргөндөй эле бул жак абдан жакшы экен. Биз өзүбүздүн өндүрүштү колдошубуз керек. Ош технологиялык университети Барбол кондитердик фабрикасы менен студенттерди практикага, стажировкага жана жумушка орноштуруу боюнча активдүү кызматташып келет. Печеньялар пышып, муздап чыккандан кийин бул жактагы атайын кыздар бат баттан, тез тезден коробкага салышат.